Экстремистик топтор террордук агымдарга каршы туруу боюнча эл аралык жана улуттук мыйзамдар тууралуу адистер түшүндүрмө беришти. Исламдын негизги багыттары боюнча да кеңири маалыматтар айтылды. Кыргызстанда тыюу салынган диний агымдар, алардын коомго тийгизген таасири тууралуу да сөз болду. Абактан чыккандарды кайра коомго аралаштыруу боюнча көп аракеттер азыркы тапта жасалууда. Адистер ар бир адамдын өзүнүн кыял жоругуна жараша мамиле жасап, анын аң сезимин туура нукка буруу үчүн окуу курстарынан өтүшөт. Такшиде оңолу жолуна түшүп атышат. Иштечү тажрыйбасы барларды иштетип атабыз. Окууга муктаж болгондорду кээ бирөө контракттарын төлөй алышпайт да. Окуганга, ошо бекер окутканга кат жазып, анан жардам берип окутуп атабыз. 3 айлык курстарды окушат. Кайра ошо 3 айлыктарды окугандарда керек болсо стипендия алышат. Нарын районунда жыл башынан бери окуп үйрөнгөндөрдүн бири да кайрадан кылмыштуулукка барган жок. Кээ бирлери буга чейин колунда жок болгондуктан ушундай кадамга баргандыгын айтып, болушунча жай турмушта таза жол менен каражат табууга аракеттенишет. Дин деген сөздүн да 300'дөн ашык Пробациянын негизги милдети адамдарды кайрадан коомго аралаштыруу багытында жардам берүү. Диний экстремизм, терроризм боюнча соттолгондор коомго аралашкан учурда аларды кабыл алуу оор болот. Адам өзгөрүш керек да. Түрмөдө өзгөрдү, бирок өзгөргөндөн кийин кайрадан коом аны кабыл албайт да. А бул отуруп чыккан, ал түрмөдөн түрмөгө бекерден отурган эмес. Ошон үчүн биз ага жардам беребиз. Биринчи кандай жардамдар? Ошо эле баягы социалдык жардамдар да, паспорт берүү, жумушка орнотуу, ошо ошондой эле психологиялык жардам керек. А кандай психологиялык жардам керек болгондугу биз баягындай диагноз коюшубуз керек да. Бул багытта атайын ички иштер министрлигинин, УКМКнын адистери жана диний багыттагы кызматкерлер келип, аларга түшүндүрүү иштерин жүргүздү. Түшүндүрүү иштери апрель айында өтүп, эми Ысык Көл, Нарын, Талас облустарында уланууда. Элиза Нурматова, Нуркамиль Асанов, Фалато 24.